Eyламандан жеке менчиктер алып алып сатып атышат. Мен токтотпой атам, ала берсин деп атам. Азыркы кезде жеке менчик аптекалардын бардыгы бааларын түшүрдү Eyламанга. Эмчүн дегенде Eyламандан өтүп, жеке менчикте өтпөй калган үчүн бардык жерде түшүрдү. Экинчиден 1500 наименование болду, азыркы кезде 2000ге чейин жетет. Бүт бардык жеке менчик аптекаларда жок. Дефицитный дарылардын бардыгы Eyламан аптекасына алып келдик. Siz aytkандай эле болсун, эгерде сиз айткандай болсо, анда эл туура эмес айткан болуп калат да. Бирок элдин айтканы бул реалдуу чындыкта. Мен ошо сөздү уктум да, угуп атам да. Ошон үчүн сизге суроо берип атам. Алар күлүп айтып атышат. Eyламан мамлекеттик ишкан аптека ачтык деп атасыңар, ал биздин жеке менчик аптекалардын жеке менчик аптекалардан угуп атам мен ошо сөздүчү. Бизден алып сатып атышат алар деп. Мен ошон үчүн ошол сөздү сиз азыр тескерисинче болуп атат деп атасыз. Сиз айткандай болгон болсо, анда жеке менчик аптекалар өзүнчө өздөрүнүн башкача саясат жүргүзүп атыптыр да, сиз ошого анализ жасаңыз эл арасындачы. Надя Разымовна, мен абдан анализ жазадым. Саламаттык сактоо министрлигинин 5 министринин аптекасы бар экен. 4 министрдин башкаларынын аптекалары бар экен. Азыр чоң күрөш башталды. Эстесин, алар деген өзүнүн 33 жылдан бери алып келген эмесин берип коюп жөн эле бербейт. Эмне үчүн дегенде ар кандай эл арасында мен айткан сөзгө көңүл буруң, бул ошондой саясат жүрүп атат. Биз ал үчүн дагы билебиз, мага да жетип атат. Аны менен биз күрөшөбүз. Биз дагы информацион рекламный эмени баштадык.